Пайгамбар айтты: ким сапарга чыгаарда, үйүнөн чыгаарда же азыр могул жерге, ушул сабакка келерде же бул жерден чыгаарда: «Бисмиллах, таваккалту алаллах, ва ла хавла ва ла куввата илля биллах» десе деп атат, Аллах Таала ошол инсанга жооп берет. Угуп туруң, Аллахтын жообун угуң: вуфит ва вукит ва куфит. Үч жооп, Аллах Тааладан жооп. Тилегиң орундалды, кырсыктан сакталдың. Субханалла, тилегиң орундалды, кырсыктан сакталдың. Ва куфит, дүйнөдөгү сен көксөп эңсегендин бүт баардыгы сага келе турган болду дейт. Дүйнөдө көксөй турган нерсе эмне? Адам баласынын дүйнөдөгү эң көксөгөнү: биринчи ыйман, экинчи ден соолук, анан тынчтык. Мына үч эле жолу айтың ушул сөздү эртең менен кечке чейин, баардык ишиңиз өз ордунда, ирети менен бүтөт, башталат. А кеч дагы ушинтип айтып коюң, таң аткычакты кырсыктан сакталасыз.